28 адам коронавирусту жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Анын 15'i Бишкек шаарында болсо, бирө Нарында 4 киши, Ош шаарында дагы 6, Ош облусунан Чүй менен Ысык Көлдө 1 киши катталды. Ушуну менен жугуштуу илдетти жуктуруп алгандардын жалпы саны 1899'ga жетти. 1292 бейтап айыгып чыкты. 20 киши каза тапты. Медициналык көзөмөлдө турган контакт болгон, байланышта болгон адамдардын арасынан ушу 20 учуру табылып чыгып атат. Бүгүнкү күндө 7 учурунда жанакындай жугузуп алган тобокелчилик рисктери деген табыла элек. Ошентип источник инфекции деп айтып атабыз. Бул иликтөөлөр дагы эле жүрүп жатат. Ооруканада дагы 7 медицина кызматкери жуктуруп алган, алардын 2 Бишкек шаарында болсо, 4 Ош шаарында, 1 Нарындан табылды. Ал эми стационарда сутка ичинде 5 кызматкер дарыланып чыкты. Коронавирус инфекциясынын кесепетинен көз жумган Каракулжа районундагы дарыгер Альберт Исмаиловдун жакындарына президент Сооронбай Жээнбеков көңүл айтты. Өлкө башчы Маркым Исмаиловду саламаттыкты сактоо тармагында өмүрүнүн акырына чейин эмгектенгени үлгү болуп каларын белгиледи. Дарыгер Альберт Исмаиловдун коронавирустан каза болгондугу жөнүндө суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Тилекке каршы коронавирус инфекциясынын пандемиясы мезгилинде экинчи медик каза болду. Өлкө аймагында илдет келген биринчи күндөн тарта биздин дарыгерлерибиз жогорку патриоттулукту көрсөтүү менен эпидемиологиялык кырдаалдын андан ары курчуп кетишине жол бербөө үчүн бардык күч аракеттерин көрүп жатышат. Тилекке каршы кызматтык милдетин аткарып жатып, илдет жугузуп алган дарыгерибизди сактай албадык. Абал оор бойдон сакталып турат, бирок элдин эркиндигине жеңилдиктер берилип баштады. 8-инен тарта бир канча ишканалардагы жанданат. Ал эми 5-июндан тарта аэропорттор иштеп баштайт, бирок алар ички каттамдыгына тейилишет. 5-июндан баштап ички каттамдар аткарыла баштайт. Аткаруучу болуп биздин атамекендик авиакомпания Тезжет аныкталды. Анын ылайыктуу учагы даяр. Аэропорттордун бардык кызматтары даяр. Бир айтып кете турган нерсе, авиакомпаниянын мүмкүнчүлүгүнө байланыштуу 5-июнь күнү ошол учак коюлат дагы. Баягы билеттердин сатылышына байланыштуу 1-2 күндөн кийин 8-леринде, 7-леринде ачылышы мүмкүн. Ал катам бир күндө бир жолу пландаштырылып атат азыр. 5-июндан тарта аймактар аралык каттамдардагы жанданат. Бир райондон экинчи районго барчу ар бир жүргүнчү көзөмөлгө алынары айтылды. Бул жоопкерчилик жергиликтүү өз алдынча башкаруу кызматтарына жүктөлөт. Алар аймактарга барган ар бир жарандын телефон номерин жана аты жөнүн жазган китепче ачышат. Эң негизги биринчиден коомдук транспорттун айдоочусу рейске чыгаардын астында медициналык текшерүүдөн өтүш керек. Жана ошондой эле рейстин астында жана рейстен кийин транспорт каражатын дезинфекция кылып туруш керек. Жана ошондой эле иш алып барганда медициналык бет каптар менен камсыздоо болуш керек. Ал эми Кыргызстанда эл аралык авиакаттамдарга 15-июндан тартып уруксат берилет. Коронавируска каршы республикалык ичкер иштер ушундай чечимди кабыл алды. А дегенде ар бир компанияга жумасына бир каттам уюштурууга уруксат берилет. Кийин алар бара-бара рейстерди көбөйтсө болот. Гүлшер Талантбек кызы, Бактияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.